Жараткан кыз балага чыне берген чырайлыкты, гүлдөй насиптикти берген кызым. Ошон үчүн бирөөлөрдү кагып силкип, бирөөлөр орой мамиле жасап апалам. Ананда кыза деген кымбат дейт. Жаман жүрүм турумуң менен атаң көбүстү жер карата көрбөгүн. Эне көргөн тон бычат ата көргөн окчонот деген сөз бар. Үйдө болгон аял затына тиешелүү иштердин баардыгын үйрөнүп алган дурус. Мисалы шырдак шырганды үйрөн балам. Курак кураганды үйрөн, түймө түйгөндү үйрөн. Ал эми тамакта болсо деги эле укмуш даамды жасашың керек кызым. Кел жеген адам деги эле бир укмуш экен дегендей болсун. Балам, кыргыз кыз балага аябай сонун мүмкүнчүлүктөрдү берген. Ана мүмкүнчүлүктөрдү берди деп эле бош болуп кетпей, ошо менен бирге көптөгөн нерсеге тыюу да салышкан. Мисалы, шыпырындыны шыпырган бойдо шыпыргы менен бастырып койбо дейт, караңгыда эшикке чыкпа дейт, караңгыда сууга барба деген кыз бала ушундай нерселерди айтышкан. Ал эми үйгө келген мейманды нан коюп, жакшынакай учурашып, анан тосуп ал деген кызым. Дагы бул жөнүндө көп сүйлөшөбүз. Макулбу кызым? Мени уят кыла көрбө.